Урматтуу телегөрүүчүлөр, көрсөтүүдө Мурас программасы. Кош келиңиздер. Өткөндө эсиңиздерде болсо, ушул деги эле ошо Орто Азияда кыргыздар, ошонун ичинде жана башка элдер ошо жөнүндө баягы машаякчылыкка, христиан болуп ишенгенде жөнүндө сөз болуп, анан тарых жөнүндө сөз кылбадык белек. Негизи мен ошондо башында эле айтпадым белем. Негизи эле ушу кыргыздар христиан болгону, машаяк болгону, нестерен болгонун ошо кыргыздын тарыхы аркылуу, ошо археология аркылуу, могу Манас эпосу аркылуу, Озеки тарых аркылуу, макал-лакап, жасалган буюмдар, ушулар аркылуу ушу кыргыздардын чын эле христиан болгонун мындай ишенимдүү булактардан алып, факты менен мындай далилдеп бергенге аракет кылам деп айттым эле го. Анан ошол өткөндө тарых жөнүндө сүйлөшкөнбүз. Анан мен бүгүн ушул археология боюнча айткым келип атат да. Анан негизи бул баягы Кыргызстандагы негизи Орто Азияда баягы кыргыздар гана эмес, деги эле бул ушу Орто Азияда вообще бул христианствонун баягы бир 10 кылымдай тарыхы бар да. Ошонун ичине баягы биякта бир гана кыргыздар эмес, мурунку биздин ата бабаларыбызга кирген бул Найман, Керейит, Меркит, Кыпчак жана башка Карлу, Гели, ушулардын баардыгы эле ошо Орто Азияда жашаган элдер болгон да, бирок ошол убагында орто кылымдарда булар христиандар болгон да. Анан эми ошону азыр бир гана баягы сөз аркылуу эмес, жазуу аркылуу эмес, азыр ошого эми азыр таштарда сүйлөп атат да. Чын эле биздин ата бабаларыбыз христиан болгон, нестере машаякчы болгон азыр таштар сүйлөп атат. Анан ошол археология жөнүндө дагы мен азыр бөлүшкүм келет да. Анан бөлүшөйүн десем, бул маалыматтар аябай эле өтө көп, интернет булактарында деле көп, атайын китептер деле бар. Бирок мен бүгүн ушул археология боюнча сүйлөшөрдө, могу биздин эле Кыргыздан чыккан ушул христиан боюнча Орто Азияны изилдеп китебин чыгарган ушу Аскар Мамбеталиевдин ушу китебинен эле мен мындай көргөзүм келип атат да. Анткени бул Аскар өзү ушул англис тилин билгендиктен бул жака чет өлкөлүк китептерден дагы алып жазылган. Ошондой эле бул орустардын жана ошондой эле кыргыз биздин эле жазган изилдөөчүлөрдүн ушу китептеринен чогултуп, анан ушундай кичинекей жакшынакай китепче чыгарыптыр. Мына «История христианства среди кыргызских племен» дегенчи. Бул китеп азыр чыгып атат, таралып атат. Ушул жерде деги эле ушул жерде баягы кыргыздардын христиан болгонун далилдеген көп нерселер бар да. Биякта тарых, ушул бияктан Аскар аябай мындай фактылар менен сүйлөп, аябай мындай ишенимдүү булак, аябай мындай ушу жакшы авторлордун китептеринен алып жазган. Жана ушул жерде дагы мындай аябай мындай кандай десем, бир мындай документтин негизинде гана чогултулган китеп да. Булчу буяк мындай документ. Бул чын эле бул аркылуу, бул китеп аркылуу биз ушу Орто Азиядагы биздин ата бабаларыбыздын кандай христиан болгон, ким христиан болгон, ошолордун кайсы кылымдардын баардыгы мындай так жазылган да. Анан ошону айткым келет, ушу Аскарды. Негизи ошо жөнүндө мен сүйлөшкүм келет. Анан ошондой эле бул казак бир туугандарыбыздан дагы Манарбек Байке деген дагы ал да бир тууган ушул бул жерде мына жазылып турат. «История христианства в Центральной Азии и в Казахстане» дейт да. Бул жерде ал Манарбек Байкебиз «История христианства в Центральной Азии и в Казахстане» деп с древнейших времен до 1 до 15 века и наших дней деп ушунун убактагы баягы христианство жөнүндө, Орто Азияда христианство жөнүндө жазыптыр да. Бул аркылуу дагы мындай маалымат алсаңар болот да. Мунун бетиндеги деле көргөндөй мынакей, мына нестериандардын баягы креси. Буякта ошол бүт белгилер турат да. Ушунун баары археологиядан табылган ушул далилдер. Ошол аркылуу көп мындай кыргыздар биздин ата бабаларыбыз христиан болгонун чын эле далилдер өтө эле көп да. Азыр жана айткандай азыр таштар сүйлөп атат да. Таштар баягы аны мындай ойлоп да таба албайсың, аны азыр да жаза албайсың. Ал баягы ошол археологиялык табылга аркылуу табылып, анан азыр музейлерде сакталып турат кээ бирлери көп мындай далилдер бар да.
Ана бул жерден мына бир эле бул жерден окуп коеюн мына. Памятники христианства в Центральной Азии деп жазып тур, ошол бетинде главасында мындай деп тур да: в настоящее время многочисленные камни с изображением нестерианских символов в буквальном смысле заговорили дейт. В руине церквей и монастырей фрески и рисунки христианских святых на ткани, разные украшения с христианской символикой, евангельские сюжеты на керамике и тысячи надгробных камней с крестами были найдены по всей территории Центральной Азии. Большинство из них датируется 4 до 15 века дейді. Қарасаңдар. Ана ушул жерде эле мына биздин баягы Вера Туркестана деген китептин автору Табышалиева мындай деп жазыптыр да: Табышалиева приводит отрывок повествования Марко Поло и Уильяма Рубрука, которые считали семиречие, азыркы биздин жерибизде, бул жетису семиречие, фаворитным местом христиан дейт. И так на кладбище около Бишкека было найдено 700 нестерианских эпитафий. Многие имена в могилах крестами принадлежали представителям тюркских народов. Тюркских народов. Анан даже остатки городов, принадлежащих 13-14 века вблизи Бишкека, указывают, что они были христианскими. Көрдүңөр, бул китептер аркылуу да. Анан негизи эле ушу археология жөнүндө сөз кыла турган болсок, ушу Кыргызстан чын эле ушу Библиядан, ушул машаякчылыктан, мындай нестериандардан калган аябай издер аябай эле көп да. Эне ошо башында эле мындай алсак, мисалы бул баягы ошол Библиядагы эле пайгамбарлардын эстеликтерин же калган аттарын айталычы. Мына мисалы азыркы эле биз баарыбыз эле билген мына Сулайман Тоо. Сулайман Тоо деле бул Библиядагы пайгамбар. Библиядагы пайгамбар. Ошондой эле бул чаткалда айтат Идрис пайгамбар дейт. Бул эми Идрис пайгамбар бул баягы жанакы Иса Машаяктын 12 шакиртинин бири Андрейди айтышат да, Идрис депчи. Анткени бияка негизи эле бул жакшы кабар таралганы биринчи эле кылымда. Бул Орто Азияга Фома, шакирти Фома, анан ушу Андрей, Идрис апостолдор ушу Кыргызстанга, ушу Орто Азияга келип жакшы кабар таратышкан деп айтышат да бул. Анан ошондой эле баягы биз алып көрсөк, мына мисалы азыр мындай эле окуп берейинчи. Оштун жанакы аттын астында жанакы Баракана жана Банаканын астында дейт, жанакы Сулаймандын, Давудтун уулунун вазири, жанакы Асафтын дагы ошол жакта мүрзөсү бар дейт да, Асафтын да мүрзөсү бар дейт. Ана ошондой эле бул жерде карасак аттарын айтам. Жаллабаттагы мисалы Аюп булак деп коет. Аюп деле бул Библиядагы пайгамбар, ошонун атынан калган. Бул баягы мына бияк жакта айттык, Чаткалды айттык, Ош жакта айттык, Жаллабатты айттык. Анан бул жерден болсо, көлдө болсо баягы ушундай сөз бар. Матвейдин сөөгү бар дейт. Матвейдин сөөгү бар дейт. Матайдын сөөгү ушул жанакы түптүн жана светлый мыста ошол жакта коюлган дейт. Ошо бул эми баягы Кыргызстанда бул машаякчылык же биякта ушу Библиядагы пайгамбарлардын эстеликтери аябай эле көп болгон да. Ошолорду айтат. Чуй Бишкек Токмокто дейт. Чоң эки нестериандардын мүрзөсү табылган. Анан большую часть эпиграфических находок, сделанных на территории Киргизии, составляют нестерианские надписи кайраках. Они датируются в основном в 12-14. Ранние находки относятся в 8 веке. Анан ушул эле жерде биз өткөндө айтпадык беле, Тарса жөндөчү бул. Тарса деген бул нестериан христиандарды деп которулат. Жана ошондой эле баягы Манас эпосунда дагы Тарса деген эл болгон, баягы Кыргыз Тарса кыйла эл депчи. Тарса жөнүндө айтканбыз да. Анан ошондой эле бул эми эң таң калыштуу карасаңар, эми азыр ушу биз жашаган ушу Бишкекте, Каражыгаштын жанында дейт, Тарсакент деген шаар болгон дейт. Эми Тарсакент деген шаар эми бул которгондо бул христианский город деп которулат экен да, машаякчылардын шаарчасы. Анткени бул Тарса деген айтпадык беле, бул нестериан христиандар Тарса деп айткан. Кент деген бул баягы шаар деп которулат да. Ошентип
өзүң ойлоп көрүлө, ушул биздин Борбор шаарыбызда Бишкекте мына могу канча 10-жылымдан кийин эле Тарсакент деген шаар болуптур, христианский шаар. Бул эле канча нерсени айтат. Мурдакы Пишпек, ушу Токмок, Чүй, ушу тегерегинде негизи эле бул археологиялык жактан ушу машаякчыларга, христиандарга тиешелүү мүрзөлөр, таштар, жазуулар аябай көп табылган да. Анан ошолордун ичинен эле мындай карасаңар, мынакей. Бул жерде айтат мына. Камни найдены в Кыргызстане дейт да. Ошолордун баардыгы ушу машаякчыларга тиешелүү таштарда, ошолордун баардыгы жанагы ошондой эле мүрзөлөр, алардын дагы ошо мүрзөлөрдөн дагы баягы казганда жана таштарда дагы баягы каза болгон кишилердин аттарын жазганда дагы көбүнчөсү эле ушул түрк тилдүү ушул жактагы жашаган элдердин аттары да көбүнчөчү. Ушундайлар көп табылган, өзгөчө ушул Чүй, Пишпек, Токмок тегерегинде аябай көп табылыптыр да. Анан ошондой эле жанакы мына мисалы бул жерде айтпадык, Бишкектин жанында Тарсакент деген шаар болгон депчи. Ошондой эле бул мына азыркы бул Краснореченский Невакет деген шаар болуптур да, бул жаңы шаар деп которулат экен. Ал жерде мындайча айтканда баягы христианский центр болуптур да. Биякта ошо миссионер даярдаган школа. Бул мындайча айтканда бир кезде баягы болгон да, Митрополия деп ушу христианство Невакеттагы бул чоң христианский центр болуптур да, ушу жерде. Мына эле Красный речкада. И ошондой эле баягы бул Акбешимде, Акбешимде мына азыр мен эмеси менен көргөзөйүнчү, сүрөтү менен. Акбешимде Серковтун урандысы жатат да, ошо Серковтун урандысы. Мынакей. Могу сүрөттө карасаңар, мынакей. План и реконструкция церкви 7-8 век дейт, Акбешим дейт. Бул деген карасаңар, бул деген мындайча айтканда ошол убактагы Нестериандардын церкову экен да, мына. Могу Нестериандардын церкову ошо Акбешимде экен. Анан ушуну айтат, муну деген даже Фолперт мындай мынтип айтыптыр да, бул мына мындай дейт. По Фолперти в Центральной Азии имелись даже целые христианские государства, на месте которых сохранились многочисленные памятники, хотя большинство из них было разрушено. Например, руины Нестерианской церкви в Акбешиме были целенаправленно уничтожены. Мындайча айтканда, бул жерде аябай ошо көп издер бар болгон археологдор, бирок көбүнчөсү мындай ошо церковь, монастырь болобу, ушулар атайын эле талкаланып жок кылынган дейт да. Ошондон кийин дагы бул азыркы жана көргөзгөм айтып атпаймынбы? Акбешимдеги церковтун ошол азыр талкаланган калдыктары дагы эле бар экен да. Ошентип мына мисалы айтканда бул Бишкекте деле, бул Краснореченскийде Невакет, тиги Акбешимде мурун Суяп деп койчу эмес беле шаар, Акбешимде Токмоктун жанында ошол жакта чоң ушуну церковтун алыктары мындай талкаланган калдыктары табылган да. Эми бул бир сөз менен айтканда бул боюку Орта Азияда, негизи эле Орта Азияда археологиялык Нестериан христиандардан калган табылгалар, таштар өтө эле көп мындай. Бирок ошонун ичинен ушул Чүйдө, Семиречеде, ушу Кыргызстанда дагы аябай көп экен да. Жанакындай биякта ушу христиандар жашаганын, биздин ата-бабаларыбыз христиан болгон, Нестериан машаякчы болгонун далилдей турган жанакы таш жазуулар, жанакы мүрзөлөр, жанакы церковь, жана мына даже айтпаймын, бул жерде Бишкекте шаар, ушардын баардыгы эле бул биздин ата-бабаларыбыздын чын эле баягы өтө эле мындай берилген христиан, Нестериан машаякчы болгонун далилдейт да, археологиячы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, азыркы айткандай ушул бүгүн дагы ушул археологиялык жагынан дагы биз чын эле биздин ата-бабаларыбыз христиан, Нестериан машаякчы болгонун далилдедик. Бул эми бул мындайча айтканда бул жөн эле баягы жөнөкөй сөздөр эмес, мунун баардыгы далили бар. Бул баягы жакшы мына Аскар топтоп койгон китепчеде бул буякта баардыгы ушул документтелген фактылар менен сүйлөнгөн ушунун баардыгы. Ошондой эле биздин баягы бул фактылар, бул
далилдин баары биздин музейлерибизде деле бар. Ушул эле жашап аткан жерибизде эле табылган археологияларды айттыгучлар аркылуу биз чын эле мындай жөн эле кур сөз менен эмес, чыныгы далил менен археологиялык табылган аркылуу ата бабабыз христиан болгонун биз далилдедик. Эми азыр болсо убакыттын аягына чыгып баратат. Эми биз эмки теманы ушу кыргыздар христиан болгонун далилдеген ушу Оозеки тарых жөнүндө сүйлөшөбүз. Саламатта калыңыздар.